Долбоор боюнча 72 миллион 184 миң сомдук курулушту тендерде Кочкор Ата Айыл курулуш акционердик коому 49 миллион 881 миң сомго бүтүрүү үчүн тендерден утуп алган. Бирок айтылган каражат да которулуп берилбей, мектеп курулушу башталып, пайдабалы бүткөн боюнча курулушу токтоп 3 жылдан бери жаткан. Бул маселе эл менен жолугушууларды өткөргөн министрлердин жыйынында да көтөрүлгөн. Анда министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев жакын арада курулуш башталарын убадалаган. Айтылган сөздөрдөн жыйынтык чыгып, учурда мектептин курулушу жанданды. 1946 жылы курулган мектеп эле. Мурда мектебиз. Мына азыр баягы балдар көбөйүп, жылдан жылга баягы батышпай, ал бузулуп, алда бир 4 класс окуса, ал бузулгандан кийин батышпай калдырларга, даже кичинеге көмүрканага чейин окуган мезгилдер болду да. Мына Кудайга мөрт отобой кылабыз. Мына быйыл бир айдан ашып калды азыр. Жаңы мектеп түшүп, абдан сапаттуу иштер болуп атат. Анча келип каралып турабыз. Иштер жакшы жүрүп атат менимче. Эми мамлекетке да рахмат. Мукур айылындагы Калмат Алымкулов атындагы орто мектепте 700дөн ашык окуучу окуса, алар класс кабинеттерге батпай 2 сменада окуп, анда да батпагандары мектептин коридорунда да окуп жатышкан. Быйылкы жылда да 1-класска келүүчүлөрдүн саны көп болгондуктан мугалимдерди түйшүк басып жаткан. Эми курулуштун тез темп менен курулуп жатканын көрүшүп, кубанычтары чексиз. Биздин мектепте быйылкы жылы 471 окуучу окуду. 22 окуучу бүтүрүүчү болуп бүтүп кетишти. Ал эми жаңы 1-класска келе турган окуучуларыбыз 45 окуучу. Бизде 20 класс комплектование болот. Ошол 20 класс комплектте биз арка жакка дагы жеке демөөрчүлөр, мектеп бүтүп кеткен демөөрчүлөрдөн 2 кабинет куруп беришкен. Бизде залда, коридордо окуп аткан буга чейин окуучулар. Анан бүтүп ошол жакта дагы 2 класс окуп келүүдө. Дагы да болсо бизде класс дагы деле жетишпейт. Анан бизде ушул жаңы мектеп эртерээк бүтүп берсе, бизге дагы чоң жетишкендик болот эле. Кочкор Ата Айыл курулуш акционердик коому курулушту сапаттуу куруу боюнча белгилүү ишкана. Буга чейин да бул аймакта бир нече курулуштарды бүтүргөн. Учурда да 2 кабат бул мектептин курулушун тез жана сапаттуу куруу үчүн жан өрөп иштеп жатышкан учуру. Учурда 14 куруучу иштеп жатышат. Куруучулар үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Азырынча мектепке 20 миллион сом каражат каралган. Эгер акча тынымсыз которулуп турса, быйылкы жылда мектепти бүтүрүп беребиз дейт куруучулар. Бүгүнкү күндө мектептин башталганына 1 ай болуп калды. Азыркы убакта 14 жумуш иштеп жатат. Кышкыны жүрүп жатат азыр. Материал жагынан бардыгы эле бар. Кыш келип жатат. 100 миң кыш келди. Акча жагы дагы азыркы бүгүнкү күнгө бөлүнүп жатат. Иш жүрүп жатат, Кудай кааласа, дагы 1-2 айда ушу бардыгын бүтүрүп жаап койгонго аракет кылабыз. 3 жыл мурун башталган мектептин курулушу акча жоктугунан токтоп турган. Президенттин курулуп бүтпөй жаткан мектептерди бүткөрүү талабынан кийин иш жандана баштаган. Буга айыл эли терең ыраазы. Тагайбек Акматов, Абдуман Калбаев, Нурболот Мамбеталиев, Аксыр району.